Чо, жаныбар, мынакей, такасы жаңы экен, такасы чындыгында жаңы, анча мынча музду кенебейт экен. А чындыгында бийик ат. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, Универсал базары YouTube каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр. Биз бүгүн Ноокат районуна караштуу Калелин айылына келдик, туугандар. Калелин айылындагы сатууга чыгып жаткан бүгүнкү чыгарылышта эки минги ат, андан кийин бир бээ чыгат, туугандар. Ушул сатууга чыгып жаткан эки ат, бээ тууралуу маалыматты бергени келдик. Ээси менин жанымда. Ассаламу алейкум. Валейкум ассалам. Иштер, ден соолуктар жакшыбы? Рахмат, рахмат. Өзүң? Бүгүнкү чыгарылышта эки ат жана ошондой эле бээ чыгат, а? Ооба. Анда биз мына ушул алдыбызда турган тор ат тууралуу маалыматты берүүнү баштайлы. Бул аттын жашы канча да? 2 жаш, жазгы 3 болот. А, азыр кунан экен да? Ооба. А, бул ондо бою бийик, келечекте бир чоң эле ат болгудай, туугандар. Көрдүңүздөрбү, такасы дагы жаңы эле кагылып тур, а? Жаңы. Бүгүн кактыңыздарбы? Ооба. Такага турушу кандай экен? Жакшы. Куту колу таза экен, а? Таза, таза. Өспүрүм. Бунун породасы кандай эми? Породасы, туурусу билбейм. Туурусун билбейсиз? Билбейм. Өткөндө дагы ушул жерден чыгарылыштар кылганбыз. Аттар сатылдыбы баары? Ооба, сатылды. Сатылды, жакшы. Бул аттын азыркы эле бою бир 60ка жакын чыгып калат, 65 чыгып калабы, э? Ооба. А, мына бийик ат экен, а? 165 чыгып калат дейт, туугандар. Көкүрөктөрү дагы өтө келишкен. Мынакей, аттын турган турпатын, каш кабактарын көрсөтөбүз сиздерге. А, мынакей, тор ат, туугандар. Көкүрөктөрү дагы өтө жакшы экен. Алдыга, алдыга бастыра бер, алдыга бер, ака. Бир басымын көрөбүз гана. Атты сындаңыздар, туугандар. Ат сатууга чыгып жатат. Секейин бастырайлычы гана, туттарын көрөлүчү. Басыштары, мына чат аяктарын караңыздар. Көрдүңүздөрбү? Бул аттын жашы азыркы күндө кунан болсо, бою 1,65ке жакын чыгат дейт ээсичи. Канча болду эми бул келгенде? Бул мен алдым. Алдыңыз, а? Алдым. Кичине пайдасын берсе, сатасыз? Сатам, ооба. Сатасыз, а? Жакшы. Анда аттын баасына келели, а? Аттын баасы 170 000 сом. 170 000 сом. Доллар эсебинде 2000 доллар. Таза өзү 2000 доллар болот, туугандар. Эч ашык кеми жок, 2000 доллар. Бирок аттын кеми болот, а? Болот, болот. Түзүк эле кеми бар, а? Бар. А, атты эми бул кунанды чабып көрсөтөбүзбү кичине? Жүгүрүштөрү кандай экен? Жакшы, жакшы. Жаңы өргөнчү. Жаңы эле миндиңиздер, жакында эле. Ошол жерден бир кое берчи гана. Чо, жаныбар, мынакей. Такасы жаңы экен. Такасы чындыгында жаңы, анча мынча музду кенебейт экен, а? Чындыгында бийик ат экен. Чындыгында бийик ат, туугандар. А, жаныбар, мынакей. Бир аз тарыраак жерде тартып аткандыгы үчүн кеңири кеңири кое бере албай атат. Өз чындыгында сындуу ат. Келечекте өспүрүм кунан, туугандар. Мына ушундай. Токтоң, эми бир тишин көрө белиби, а? Тишин бир көрөлүчү гана. Эл кунан экенине ишенбей калбашы, мына тиши чындыгында асты үстү таза экен, азуу сай эле экен. А, мынакей, үстүн көрсөтүң эми. Үстүнкү тишин көрөбүз гана. Так, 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 так. А, мынакей. Ана эми. Эми сүрүп баштаптыр, а? Азу пазу жок. Азу пазу жок. Тишин эми сүрүп баштаптыр. Баасы 2000 доллар болду. Бул биринчи атыбыз ушул болду, туугандар. Кийинкилерди анда баштай берели, а? Ооба. Мынакей. Аттын сынында сөз жок. Тор ат, туугандар. 170 000 сом. Экинчи ат тууралуу маалымат берүүнү баштай берели, а? Бул аттын мүнөздөмөсүн секин айта бериңичи эми. Жашы 2 канчада? жаш. Бул дагы кунанбы? Ооба. Бул дагы кунан экен. Ошондо көк болот, а, бул, а, же Көк, көк. бурулга киреби, а? Жок, көк. Көк, а? А, жакшы. Бул дагы өспүрүм. Ооба. Канча болду мингениңиздерге эми? Буну мингенибизге бу ам жаңы минги. Жаңы минги, а? Ооба. А, тарбиядан бериш керек экен да, Бериш үйрөтүп, а? Үйрөтүп, тарбиядан. Таканы кактык, жакшы. Така кактыңыздар уже. Ооба. Жакшы эле экен такага. Зор. Туруштары? Зор. А, жакшы. Аттын көрүнүштөрү, мына чат аяктарын сиздерге көрсөтөйүн. Аттын көкүрөктөрүн көрсөтөйүн, туугандар, кунандын. Көрдүңүздөрбү? Жакшы. Өспүрүм, бою деле бийик, а? 1,60 чыгат. 1,60 чыгып калабы? Чыгат. 1,60 чыгып калат мынакей. Мунун породасы кандай эми? Бул таза орловский. Орловский ба, таза? Орловский. Сыны мындай туруштары өзгөчө экен, а, мына токтору башкача экен, а? Башкача, жакшы. Келечекте буюрса бул дагы чоңоет, туугандар. Жазга ошондо бышты болот экен да. Ооба. 3гө толот. Ооба. 3гө толот. Атты тамашалаңыздар, атка баа бериңиздер, туугандар. Бул деле эми тишин көрсөтөлүбү же? Көрсөтүп көрөлүк. Көрсөтүп кое берели, а? Эл Алып кел. ишенсин. Тишин Алып көрөлүчү келчи. Кана бир. Жаңы өспүрүм. Так. Аха. Тагини буза элек, мына үстүн эми бузду. Бул дагы эми сүрүп баштаптыр, жаңы эле, а? Ооба. Азуу деген жок буда, туугандар. Көк, темир көк, туугандар. Бунун деле баасы жакын элеби? Жакын. Жакын кылып эле айтыңчы анда, бир эл сурай турган кылып. 2000 доллар. Бул да 2000 доллар. Ооба. 170 000 сом. Бул дагы 170 000 сом. Баалашып, ээси менен байланышып көрө бересиздер, туугандар. Скорость 100. Скорость келечектүү эле ат болот. Өтө бийик ат болгудай. Путу колу узун экен, а? Ооба, жакшы. Путу колу узун. Жебичи, ден соолугу жакшыбы? Жакшы, зор. Жакшы. Баасы 2000 доллар болду, 170 000 сом. Кеми бар. Кеми бар, түзүк эле. Жакын эле, жакшы эле кылып бересиз, а? Ооба. Көрүңүздөр, атка баа бериңиздер, туугандар. Орловский мынакей. Ат сатылат. Кеңири байланышып, баалашып, биз айткан адреске келип, сүйлөшүп алып кете бересиздер. Анда үчүнчү чыгарылышты баштай берели, а? Ооба. Үчүнчү сатууга чыгып жаткан бээ тууралуу дагы маалыматты беребиз. Видеону башкага которбостон акырына чейин көрүп коюңуздар. Мына ушундай. Анда үчүнчү чыгарылышты дагы баштай беребиз. Үчүнчү сатууга чыгып жаткан бээ тууралуу дагы маалыматты берүүнү баштай беребиз. Чындыгында сиздер жанагы жогорудагы аттарды бойлоруна ишенбешиңиздер мүмкүн. Биз мына ушундай бийикте туруп тартабыз. Ал бул жак жол чукур экен. Көрдүңүздөр, бул тууралуу дагы айтып кетели. Кийин өзүңүздөр келип дагы кеңири ченеп ала бересиздер. Анда бул жерде кашка бээ тууралуу. Бул бээнин породасы кандай? Кара байыр. Кара байыр. Боз. Боз плюс, а? Ооба. Ошондо жашы кандай болуп калат экен эми? Канчанчы баласы экен кардындагы? Кардыдагы жетинчи баласы. Жетинчи баласы. Жаныбар. Ондо пенсияга чыгып өтө көп кызматты кылып коюптур, а? Ооба. Жакшы. Каерде жүрдү эми бунун жайлоосу бар да? Ноокатта. Ноокаттын эле өзүндө жүрдү, а? Ооба. Мына көзүндө ушундай экен көздөр ака. Ооба, өзү. Өзү ушундай экен, а? Ооба. Эти, а? Ооба. Бирок көрүшү баары жакшы. Көрөт. Көрүшү жакшы. Өтө жоош окшойт, а, бечара, а? Жоош. Мана көрөт, мана. Ошондо 7-8ди тууган бээ болгон болсо, 7ни, а? Ооба. Тишин бир көрөлү, ушунун кандай болор экен? Мана тиш. Мынакей. Тиштери көрдүңүздөрбү? Азуулар буга сайылат, а, көрөлүчү. Бар экен азуу. Анакей, астына сайып тур. Көрдүңүздөрбү? Өтө жоон жолту келген бээ. Буну салса да болот экен. Болот, жоош. Бир нарак жетелеңчи экен, басымдарын көрөлүчү. Жакшы. Колго үйрөтүлүптүр да. Ооба. Жоош. Талаада да жүргөн бекен? Жүргөн. Жоош бээ, туугандар. Боз бээ плюс. Баасы дагы жөн деле болсо керек, а? Арзан. Канчага? 85 000 сом. 1000 доллар, а? 1000 доллар. Таза 1000 доллар экен. 85 000 сом. Мунун дагы кеми болот, туугандар. Кеңири байланышып, баалашып алып кете бересиздер. Мунун кулагы өзгөчө го, же кыркылган бекен, а? Эн салынган. Эн салынган экен да. Ооба. Таза кара байыр экен. Таза. Көрдүңүздөрбү? Баасы 85 000 сом болду. Экран бетинде калтырылган телефон номерге байланышка чыгасыздар. Эки өспүрүм кунан, андан кийин мына ушул бээ тууралуу сиздерге маалыматты берип өттүк. Байланышып, баалашып алып кете бересиздер. Анда ушу менен жыйынтыктай берейин, а? Ооба. Башка сөздөр жок бекен? Жок, рахмат. Айданчы гана жетелеңчи. Бүгүнкү чыгарылышта мен сиздерге бүгүнкү Эки өспүрүм кунан жана ошондой эле мына ушул бээ тууралуу маалыматты берип өттүм. Сиздер менен Универсал Базар YouTube каналы болду. Кийинки чыгарылыштарга чейин, көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар.